Бычымалы. Бычымал дегенди билесиңби? Жок. Туй турганы. Иә. Туй турганы. А, баракелде. Бычымал деген демек туй турган, э? Азамат. Ал эми Ак суучу? Ак суу Ошко. Ак суу Ошко карайт, э? Кызды 40 үйдөн тыюу деген макалдын орусчасы кандай болот? Девушку нужно 40 раз. Илим. Илим, ой, азамат. Илимдүү болсун деп атыңды койгон экен да. Оңой эле суроо, бир суроо берип коеюн, ошого жооп берип калса. Кадамжай району кайсы областка карайт? Билбейт экенм. Ак Тала районучу? Аны да билбейт экенм. Аны да билбейсиз, э? А Тоң районучу? Билбейт экенм аны. Бул Американын штаттарыбы же каяк деп ойлойсуз? Көл жакта го дейм. Ак Тала, э? Ооба. Кадамжайбы? Ак Тала. Ак Тала көл жакта. Кана, достор, жардам бербейсиңерби? Кел, кел, эчтеке болбойт. Кана. Тоң Ысык көлдө. Тоң Ысык көлдө, э? Ай, азаматсың. Сузакчы? Сузак. Жалал Абад. Каякта? Ошский областьта. Сузак Ошто, э? Сузак Ошто экен, э? Анда кийинки суроону берейинчи. Уй дегенди билесиңерби? Эркеги эмне? Бука. Бычымалычы? Кандайча? Бычымалы. Бычымал дегенди билесиңби? Жок. Туй турганы. Иә. Туй турганы. А, баракелде. Бычымал деген демек туй турган, э? Азамат. А бооз дегенчи? Боз, ошо боз тууганы. Бооз тууганы, э? Кайсы бычымал? Тууган атканы бооз деген. Тууганы. Тууган атканы бооз дейт, э? А бычымал дегенчи? Билбейт экенм. Эркек эмес же кыз эмес деген да? Э? Түшүндүңөрбү? Анда кийинки суроо. Эми бир эки суроосу так жооп берсең, себеби бул эми белек да. Белек болгондо да кичине эмгек кылып коесуңар да, э? Кийинки суроо анда. Карагайда 10 бутак бар. Карагайда 10 бутак бар. Ар биринде экиден алма бар. Ошондо жалпы канча алма бар? Карагайда алма жок да. Ой, азамат. Мына белекти силерге берейин. Сенамет медициналык борборунуку чай. Күндө 13-14 жалбыракты ичесиңер, ата энеңе бересиң же өзүң ичесиң, анан ичтин баардыгын тазалайт, э? Ичинде инструкциясы бар, кантип ичишти, азаматсың. Анан Кыргызстандын райондорун тактагыла, э? Биз келечек силердин колуңузда, э? Азаматсың. Рахмат. Анда эмесе улайбыз, кеттик. Салам алейкум, достор. Бир подарок берип койбойлу сиздерге. Паркта жүрсө, атыңыздар ким? Акжол. А, жакшы. Мына төртөөңөр кел чогуу эле, достуңар да, э? Орус идем. Кел ал. Мына Сенамет деген медициналык борбордон бир жакшы чай да. Үйүңөргө алып барып апаңарга бересиңер же өзүңөр ичесиңер. Бирок бир эле кичирээк кыска суроо беребиз да. Кыргызча кызды 40 үйдөн тыюу деген макал бар, билесизби? Кызды 40 үйдөн тыюу. Ошону орусча которсо кандай болот? Билбейм. Кызды 40 үйдөн тыюу. Билбейм, билбейм. Анда кийинки оңоюраак суроо берейин анда, э? Эчки дегенди билесиңби? Ооба. Эркеги эмне болот? Козел. Жок, кыргызчасын айтсаң, эчкинин эркеги. Букабы, кочкорбу? Жок, кочкор. Жок, ал кой да. Койдун. Кадамжай району кайсы облустка карайт? Баткен облусуна карайт. Баткен облусу. Түп районучу? Түп, так, Түп Чүйгө караса керек, по-моему. Түп Чүйгө карайт, э? Ак Талачы? Ак Тала. Ак Тала өзү кайсы жакта экенин билбейм. Чын да? Эчкини билесиз да? Эчкини билем, э? Эркеги кандай аталат? Теке. А бычымалычы? Ал да деле теке да. Бычымалы. Эми бычылган теке болот да. Бычылган теке. Макул, элиңиз. Рахмат, эми туура эмес болуп калды. Болгону бир аз суроо берем, ошолорго жооп бересиз, оңой эле. Кыз, атыңыз ким? Нурила. А, Нурила эже, аман болуңуз, жакшы болуңуз. Кызды 40 үйдөн тыюу дегендин орусчасы кандай болот? Запрет. Сейчас, подождите. Балким, сиз жардамдашасыз. Чуть-чуть. Она вообще не понимает. По А мейли, анда кийинки оңой эле суроо берейин. Чатыр көл каяка карайт? Ой, не знаю. Бир белек берип койсом болобу? Билбейм, кыргызча билбейм. Билбейсизби? Атыңыз ким? Анча мынча Денис. А, билет турбайсызбы? Моундай белекти мына, кунжутный масло деп коет да. Бул ден соолукка аябай жакшы, пайдалуу сенаметтигичи. Кыргызстанда көп жылдан бери жашайсызбы? Ооба. А муну билет экен, азамат, Сары Челек каякта? Сары Челек. Элек. Соң көлчү? Соң көлчү. Соң көл каякта? Соң көл. Кыргызстанда. Кыргызстанда, азамат. Чатыр көлчү? Чатыр көл. Озеро тоже, блин, билбейм. Кыргызча макал билесизби? Блин, забыл уже кыргыз. Кыргызча досторуңуз барбы? Бар. Кыргызча сүйлөшөсүз да? А, о. Эмне деген сөздөрдү билесиз? Кандай? Эмне деген сөздөрдү билесиз? Блин, забыл. Жол чырактан өссөм, чөнтөктө тумтак эч нерсе калбады дегендерди сүйлөп жүрөсүзбү? Нет, уже не так. Койдун баласы эмне? Все, забыл я уже, позабывался уже. Эме, бээнин баласын билесизби? Жок. Уйдун баласынчы? Уйдун баласы. Детский дом? Детский дом. Да? Чочконун баласычы? Ал билбейсизби? Азаматсыз, ийгилик, макул, бериңиз. Кыргызча биле жүрүңүз, а? Анча мынча. Болуптур, рахмат. Атыңыз ким? Белек берип коеюн. Менин атым Миша. А, Миша, кечириңиз. Кыргызча макал билесизби? Совсем немного. Аз маз эмне деген билесиз? Ну, я, короче, понимаю, но я не говорю. Яблоконун кыргызчасы кандай? Алма. Алма. Помидордукучу? Ну, помидор. Кызыл помидор, э? Кызыл помидор, да? Кызды үйдө кыл жатпайт дегенди билесизби? А? Кызды үйдө кыл жатпайт. Нет, не помню. Укпагансыз, э? Не, не слышал. Кыргызстанда, Бишкекте чоңойгонсузбу? Да, в Бишкеке, да. А Бишкек деген ким болгон? В смысле? Бишкек ким? Бишкек? А, ну это такой батыр был. О, азамат, азамат. Мына сизге белек, караңыз. Бул кысталхинт деген дары. О, ничего себе. Бул азыр коронавирус, маронавирус деген баарына дары, түтөтөсүз, ичесиз, э? Анан Анан такое, от чего? Это этот? Инструкциясы баары бар. Мусульманский дары. Баарына дары, мощный болосуз, э? О, Түтөтөсүз, жейсиз. Рахмат, азамат. Анда эмесе, достор, кеттик. Мына атыңыз ким эле, кечиресиз? Миша, Миша. Миша байкебиз сонун айтты, кыргызчанын баарын билди, райондорду билди. А сиздер жүрөсүздөр. Кеттик анда. Саламатсыз, эже. Паркта жүрүпсүз, бир белек берип койбойлубу? Сенамет медициналык борборунун белегинен. Бул мына кандай белек десеңиз, пажитник деп аталат, хельба. Бул өтө көп нерселерге дары. Интернет байкеден да сурап аласыз. Биздин Инстаграм баракчага кирсеңиз, ал жакта да көп маалыматтар бар да. Ошондон сурап аласыз, бирок бир эки суроо берем, ошолорго жооп беришке туура келет. Э? Бул тууралуу мен билбейм. Жок, бул жөнүндө эмес, мен оңой эле берем. Кызды 40 жеринен тыюу деген орусчасы кандай болот? Билбейм. Аракет кылып көрсөңүз. Кызды 40 жерден тыюу. Кыргызча эле жооп бере берейин. Кыргызча эле? Кыргызча эле жооп берейинби? Жок, ошо орусчасы кандай болот? Кызды 40 жеринен тыюу деген. Кандай болот, кыздар? Анда кийинки суроону берип коеюн. Нокен району каяка карайт? Нокен району Баткенге карайбы? А Ноокатчы? Баткен. Баткенге экөө тең, э? Жумгалчы? Жумгал Нарынга карайт. Нарынга, э? А Тоңчу? Көлгө карайт. Көлгө карайт, э? Азаматсыз, жакшы билет экенсиз. Эми акыркы суроо болсун. Кыргызстандын аянты канча? Себеби бизди башкалар эми басып кетпес үчүн ар бирибиз билиш керек экен да. Билбейм. Кызык бермеспи? Кызыккан эмесмин. Кыргызстанда Сузак деген район кайсы облустка карайт? Сузак. Төрт область эмеге жооп бересиздер, суроо, анан бере бересиз. Жалал Абадко. Жалал Абадка, э? А Ак Талаачы? Ак Тала, Нарын. Ак Тала Нарынга, азаматсыздар. Ал эми Ак Суучу? Ак Суу Ошко. Ак Суу Ошко карайт, э? Азаматсыздар. Сары Челек кайсы областта? Сары Челек Жалал Абад болуш керек. Жалал Абад. Кайсы жеринде? Билесизби? Сары Челек там жанагы бир озеро бар го, ошолбу? Ооба, жанагы көл, барганбыз да мындачы. А, баргансызбы? А Чатыр көлчү? Чатыр көл Нарында го. Нарын, э? Баргансызбы? Жок. А Соң көлчү? Соң көл, көлдө, Ысык көлдө. Соң көл Ысык көлгө карайт, э? Туура эле айттым? Нарында Соң көл. Нарын, э? Азаматсыздар, сонун билет экенсиздер. Эми муну сиздерге бербесем болбойт. Анан акыркысы калды. Кызды 40 жеринен тыюу деген макалдын орусчасы кандай болот? Аны билбейт экенмин, байке. Андай макал орусчалап көргөн эмеспиз макалды. Орусчалап көргөн. Девушку нужно 40 раз. Кандай, кайра айтсаң башта. Девушку надо 40 раз этот тыю. Тыю это как? Эстеп көр, кара. Сонун кылып которуп көрчү. Анан башынан эстеп туруп. Кызды 40 жеринен тыюу кыргыз орусчасы кандай болот? Азамат, сонун келип атасың. Девушку надо останавливать 40 раз или что? Ошондой. Девушку 40 раз запрещать, что ли? Тыюу деген запрещать деген сөз. Да. Туурабы? Девушку надо запрещать 40 раз. 40 раз, э? Да. Баракелде, азаматсыңар, аракетиңерди кылган үчүн силерге белек. Азаматсыңар, аман болгула, бар болгула, давай. Анда эмесе кеттик, туугандар. Урматтуу эжелер, могу белек берип койсок болобу? Сеннамед медициналык борборунда сиздерге да Кысталхинт деген. Азыр бүгүнкү күндө коронавирус башка күчөп атпайбы, мынауну үйдөн ичсеңиздер же түтөтсөңүздөр, аябай дары да мыкты. Мындан өткөн Кысталхинтке дары жок да коронавирускачы, эң мыкты. Анан муну аракет кылып, бирок үч төрт суроо берем, ошого жооп бересиздер оңой эле, э. Биринчи суроом кетти анда. От араба келатып, жол чырактан өттү. Бул эмне деген сөз болду? Башынан кайталап койсоңуз. От араба келип, жол чырактан өттү. Машина келип, светофордон өттү деген мааниде. От араба деген эмне? От араба деген машина. А унаа дегенчи? Унаа деген. Унаа деген машина. От араба? От араба, билбейм. Анда кийинкисине кеттик. Чатыр көл кайсы областтага жайгашкан? Жалал Абад. Жалал Абад. Чатыр көл Жалал Абадта, э. Азаматсыз. Соңкөл? Соңкөл. Соңкөл тоже Жалал Абадта вроде. Ой, азаматсыз. Ноокен району каяка карайт? Нокен району Жалал Абадка. Жалал Абад. Ооба, Нокенге барып калып, Жалал Абад. Тоң районучу? Көл жок, көл көл. Точно? Тоң району. Тоңдон болот экен. Ооба. Көлгө. Ак Талачы? Ак Тала району тоже көл тараптан болуп калат го дейм. Көлдө, э. Аксычы? Жалал Абадта. Сиз Жалал Абадтасыздарбы? Азамат, ошон үчүн баары эле Жалал Абадка карай берет турбайбы, э. Сеннамет, сен керексиң элиңе, кызмат кылгын жалпы кыргыз жериңе деген ыр саптар кимге таандык? Кандай дейсиз? Сеннамет, сен керексиң элиңе, кызмат кылгын жалпы кыргыз жериңе. Чыңгыз Айтматовдуку. Кайсы китебинде жазылган? Кайсы китеп экенин билбейм, ошо жазылган болуш керек. Ушундай жазылган, э. Бул туура эмес болуп калды эле. Анда кийинкисин берели да. Мен жакшы окугам. Кара зире ичип алып жашагын, өлүмдөн башкасын баштагын деген ыр саптар кимге таандык? Ыр эмес да, бул деген эме, кара зиренин эле эмеси, резил эмеси, эмне да, инструкциясы да. Туура, ыр эмес, э. Кара зиренин эле эмеси, өзү негизи ичип турат да ошо. Ошондой, э. А эме дегенчи? О, зайтун денелерди актаган оливкан. Оливка майы анан. Ушул ыр саптар кимге таандык ыр дейм. Ассалам алейкум. Ыр эмес. Зейтун эле эмеси, инструкциясы болуш керек. Инструкциясы, э. Ушуларды ичип пайдаланасызбы? Ооба, зейтун жейм, зейтун, оливка жейм, майын да ичебиз, тамак жасап жакшы жейбиз. Ошо менен ичесиз, э. Ден соолукка канчалык пайдалуу экенин билесизби? Жакшы, абдан жакшы. Азаматсыз. Анда сизге Сеннамед медициналык борборунан жакшы бир белек. Кукурузаңыз да өтө берсин. Мына мындай. Черный тумунбу? Жок, бул Хабур Рашат дегени калган экен, сизге кресс салат да. Анан мен сизге акыркы бир эки жеңил суроомду берип коеюн. Кызды 40 үйдөн тыюу дегендин орусчасы кандай болот? Же ушу эмне, 40 үйдөн тыюу, билбейт экенмин. Орусча кандай болот, орусча? Орусча билбейсиз, э. Анда бир экөөнү айтып коюңуз. Сары Челек каяка карайт? Жалал Абад го, өзүбүзгө карайт. Чатыр көлчү? Чатыр көл деген эмеге, көлгө карайт. Жок, көлдөбү? А Соңкөлчү? Соңкөл көлгө карайт. А Соңкөл көлгө. Жыргалаңчы? Жыргалаң эмеге болуш керек, эме жакта, Баткен жакта беле. А, Баткен жакта, э. Азаматсыз. А кукурузачы? Кукуруза Жалал Абадка карайт, Жалал Абадтан келатат. Кукуруза мага карайт дебейсизби? Азаматсыз. Белек сизге. Кукурузаңыз өтө берсин. Дайыма ушундай өзүңүз айткандай кара зире, бул кресс салат ичинде, э? Сеннамед.официалдан көрө аласыз, э? А Сеннамед, сен керексиң элиңе, кызмат кылгын жалпы кыргыз элиңе деген Чыңгыз Айтматовдуку эмес. Ал меники. Ооба да, ошону айтып. Рахмат бериңиз. Анда эмесе кеттик, достор. Дайыма ушинтип улантабыз. Ар дайым бар болуңуздар. Өзүбүздүн байлыгыбыз менен өзүңүздүн ден соолугуңузду бекемдеңиз.